Жерден бир топ өйдө бош тартылган арканда тең салмакты кармоо. Ирандык жаштардын бул тобу өлкөдөгү белгисиз спорт түрү слэклайнды өздөштүрүп жатат. Төрт жигит катуу шамалга каршы чакырык ташташты жана бул беттеште алар жеңүүчү болуп чыгышты. Бул аябай эргүү тартуулайт. Аркандын башынан аягына чейин өтүп жаткан учурдагы менин ички сезимимди сөз менен жеткире албайсың. Команда Эрак шаарынан алыс эмес жерде машыгышат. Бул салттуу слэклайн. Анткени аркан бийик жерге тартылат. Мындай эрдикти хайлайн деп аташат. Дарда басуудан айырмаланып, слэклайнда аркан бош тартылат. Бул салмакты тең кармоодо өзүнчө ыкманы талап кылат. Бийикте баратканымда өзүмдү жакшы сезем, эркиндикти туям. Бардык кыжалатчылыкты унутуп, эркин болуу. Бул аябай жагымдуу сезим. Менин эң чоң кыялым хайлайндан. Башкача айтканда, бийик аркандан парашют менен секирүү. Качандыр бир убакта бул кыялым ишке ашат. Слэклайн Иранда мамлекет тарабынан колдоого алынган эмес. Демек спорттун бул түрүн сүйүүчүлөр керектүү жабдыктын баарын өздөрү сатып алыш керек. Демек кетсек, эң бийик бош тартылган арканда же хайлайндагы рекорд немец Лукас Ирмлерге таандык. Ал 2013 жылы андыда деңиз деңгээлинен 5222 метр өйдөдө тартылган аркандан басып өткөн.